2022-жылга карата Москва районунун жергиликтүү бюджеттеринин түзүлүшүнө жана аткарылышына, муниципалдык ишканаларынын ишине жана республикалык бюджеттеги айрым мекемелердин бюджеттеринин аткарылышына шайкештик аудити жүргүзүлдү. Бул тууралуу Эсептөө палатасынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жүргүзүлгөн аудиттин жыйынтыктары боюнча 7 630,8 миң сом финансылык бузуулар аныкталган. Москва районунун баардык аудит жүргүзүлгөн мекемелерине, уюмдарына жана ишканаларына аныкталган финансылык бузууларды жана кемчиликтерди жоюу үчүн жазма буйруктар жөнөтүлдү. Ал эми «Таза айыл» муниципалдык ишканасынын жана «Таза көчө» муниципалдык ишканасынын иштерине жүргүзүлгөн шайкештик аудиттердин материалдарына укуктук баа берүү үчүн Чүй облустук прокуратурасына жиберилди. Шаршемби, 1-ноябрь. 2022-жыл аралыгында Кара Балта шаарынын бюджетинин түзүлүшүнө жана аткарылышына, мэриясынын жана анын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн бюджеттеринин аткарылышында, ошондой эле муниципалдык ишканалардын ишине шайкештик аудити жүргүзүлгөн. Эсептөө палатасынан билдиришкендей, жүргүзүлгөн аудиттин жыйынтыктары боюнча 5 735 000 сом финансылык бузуулар аныкталды. Буга байланыштуу кемчиликтерди жоюу үчүн Кара Балта шаардык кеңешине маалымат, баардык аудит жүргүзүлгөн объектилерге жазма буйруктар жиберилди.